Муса алейхисалам бир айылда өтүп кетип атып, бир мүрдөнүн алдынан өтүп калат дейт. Ушул асир убактысы болгон экен. Бир эле ошол бир жерде бир мүрдө ушундай ачылып, ичинен бир киши чыгып, денеси адам кишиси дейт, адамдын денеси дейт, денеси, а башы эшектин башы дейт. Көрдөн чыгып, үч жолу аңгырап, эшикке окшоп, кайра көргө кирип кетип, кайра көр жабылып калды дейт. Анан Муса алейхисалам таң калып, ошол кишинин үйүнө келет. Үйүнө келип, аялдан сурайт: «Бул сенин күйөөң эмне иш кылат эле?» десе, «Менин күйөөүм арак көп ичет эле. Анан мунун арак ичкендигине энеси каршы болот эле. Энеси ичпегин, күнөө болот, койгун деп урушса, энесини кайра урушат эле. Сен дайым эле мени тосо бересиң да, эшекке окшоп аңгырай бересиң да», — деп энесин ыраазы неме иза берет эле дейт. Анан ошол асыр күнү өлгөн, асыр убагында өлгөн дейт. Асыр убактысында өлүп, күндө ошол асыр убактысында баягы көр жарылып чыгып, эшек болуп, үч жолу аңгырап, кайра кирип кетет дейт да. Мына бул ошо энесинин каргышына калып, энесиге ыраазы бергендик себебинен ушундай. Аллах Таала буларды биздерге үлгү кылып көрсөтүп койгон: энеңерди нааразы кылбагыла, энеңерди таарынтпагыла, энеңерге иза бербегиле, мурдагы коомдо ушундайган адамдар болгон деп көрсөтүп койгон. Ошон үчүн эненин патасынан, эненин каргышынан өтө бир сак болуп, энени ыраазы кылып жүрүш керек дегени.